Саламатсыңарбы, урматтуу достор, кымбаттуу окуучулар. Силер менен мен Ош шаарындагы Валентина Терешкова атындагы мектеп-интернатынын кыргыз тили жана адабияты мугалими Шермамат уулу Рамазан болмокчумун. Кыргыз тили 7 класс онлайн сабагыбызды баштасак. Алгач суроо силерге: кыргыз тилинде канча сөз түркүмү бар? Азаматсыңар, кыргыз тилинде 12 сөз түркүмү бар. Биз аларды маани берүүчү сөз түркүмдөрү, кызматчы сөздөр жана өзгөчө сөз түркүмү деп 3 топко бөлүп алганбыз. Маани берүүчү сөз түркүмдөрүнө зат атооч, сын атооч, сан атооч, ат атооч, тактооч, этиш. Кызматчы сөздөргө жандооштор, байламталар, бөлүкчөлөр, модал сөздөр. Өзгөчө сөз түркүмдөрүнө сырдык сөздөр жана туурандуу сөздөр кирет. Өткөн чейректе силер маани берүүчү сөз түркүмдөрү менен өткөнсүңөр жана өзгөчө сөз түркүмдөрү, сырдык сөздөр жана туурандуу сөздөр жөнүндө өтүп маалымат алгансыңар. Ал эми бул чейректе биз кызматчы сөздөр жөнүндө өтөбүз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы кызматчы сөздөр. Сабактын максаты менен тааныша кетсек, кызматчы сөздөр жөнүндө маалымат аласыңар. Кызматчы сөздөрдүн маанисине карай бөлүнүшү жөнүндө билесиңер. Жаңы теманы түшүндүрүү. Кызматчы сөздөр деп өз алдынча турганда эч кандай лексикалык маанини билдирбеген, сүйлөмдөгү сөздөр менен бирге айтылып, тиешелүү болуп турган сөзгө кошумча маани берген, сөз менен сөздү, сүйлөм менен сүйлөмдү байланыштырып турган сөздөр кызматчы сөздөр деп аталат. Кызматчы сөздөр маани берүүчү сөз түркүмдөрүнөн айырмаланып, өз алдынча турганда сүйлөм мүчөсүнүн милдетин да аткара алышпайт экен. Кызматчы сөздөр маанисине карата 4 топко бөлүнөт. Жандооштор, байламталар, бөлүкчөлөр, модал сөздөр. Жандоошторго мисал келтире турган болсок, аркылуу, сайын, сыяктуу, жөнүндө, боюнча, үчүн, карай, соң, көздөй, жараша, мурун жана башка. Байламталарга мисал келтирсек, жана, менен, да, анткени, себеби, же, бирок, ошентсе да, болбосо да, жана да, мейли жана башка. Бөлүкчөлөргө мисал келтирсек, гана, эле, эң, өтө, абдан, дагы, деле, так, ооба, эч, куду, аябай жана башка. Модал сөздөргө мисал келтире турган болсок, албетте, чындыгында, ырас, сөзсүз, балким, чамасы, сыягы, мүмкүн, имиш жана башка. Балдар, бул жогоруда айтылган мисалдарды биз күндөлүк турмушубузда колдонуп келген эле сөздөр. Бирок биз кийинки сабактардан жандоошторго, байламталарга, бөлүкчөлөргө, модал сөздөргө ар бирине өзүнчө токтолуп кененирээк маалымат аласыңар. Кымбаттуу окуучулар, төмөнкү сүрөттөргө кызматчы сөздөрдү катыштырып, дептериңерге сүйлөм түзөсүңөр. Жогоруда айтылган мисалдарды катыштырып сүйлөм түзсөңөр болот. Анда эмесе үйгө тапшырма балдар, төмөнкү кызматчы сөздөрдү катыштырып дептериңерге сүйлөм түзүп келесиңер.